Бизде азыр тамак бышырганга эле место бар да, мына үстүдөчү. Биринчи, экинчи гана батат. Анан поликлиникага кылганга. Анан бизге мындай духовка болсо жакшы эле. Кухняга. Болду, бир духовка. Духовка. Бүттү, эртең келет. Саат, 2 сааттын ичинде келип калат деп ойлободуңуздар беле? Тездик менен, рахмат биздин мэрибизге. Мэрибиз Жеңишбек Шерманович капиталдык ремонттон өткөрүлгөн спорт залынын ачылышында балдар бакчасына киргенде, сиз ойлоп атсаңыз керек эле, бир 2 сааттын ичинде холодильник, эки мини печти болуп калам деп. Бирок мэр өзүнүн сөзүндө баягы белгилегендей, сизге азыр ушул музаткычты жана эки балдар үчүн запеченный эмелер даярдаганга эки мини печ берилди. Кабыл аласыз. Ушул буюмдар, ушул каражаттар ушу балдар үчүн кызмат кылсын, балдардын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, сиздер болсо ийгилик болсун. Рахмат Жеңишбек Шермаматовичке, биздин Оштун мэрибизге чоң ыраазычылык. Биз аябай кубанычтабыз. Биз ойлободук эле бүгүн келет деп. Мына бүгүн азыр келип олтурат. Чоң рахмат. Камыр жая турган тактай заказ кылганыңыздар эле, айтканыңыздар эле, анын размерин айтып заказ кылып койдум. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Алыңыздарды алып келип беребиз. Рахмат, рахмат. Биз үчүн аябай кубанычтабыз. Биздин мэрибизге чоң рахмат. Биздин кухняда ушундай духовкабыз жок болгонуна байланыштуу балдарга булочкаларды, самсаларды бышыргандан кыйналып атканбыз. Мэрибиз бул жака келип калганына байланыштуу биз ушинтип духовкага сураганыбыздан бир сааттын ичинде духовка келип калды бизге. Аябай кубанычтабыз. Балдарга шириндиктерди бышырып беребиз. Рахмат чоң мэрибизге. Алла ыраазы болсун.